Эмне себепте болгон? Эч ким билбейт. Айт намаздан чыккандан эле мечиттин оозунан буларды сабап кетишкен. Булар дубинкасы менен келген. Бир бала болсо дубинка менен сабашкан. Башына ишенбесеңер үчүнчү детскийге барып көргүлө, азыр реанимацияда жатат. Данный врач. Кайсы жашта бала? Бир айылдын элин дүрбөлөңгө салган өспүрүмдөрдүн чыры. Алдын ала маалыматтар боюнча 15-20 жаштагы балдар мечиттен чыккан соң жолталашып мушташа кетишкен. Балдардын урушунан кабардар болгон чоңдор милициянын тергөөсүн күткөндүн ордуна ич ара териштирүүгө түшүп, майрам күнү көчөдө кишинин саны көбөйүп кеткен. Аны мен билген жокмун. Бүгүн мечиттен чыккандан кийин келсек, мүзөгө келсек ошондой эме сүйлөп атат эл. Андай болбойт да. Булга чыңтымакты жашадык, эми дальше чыңтымакты жашайлы да. Же болбосо себеби эмне болуп атат? Себеби? Себебин мен билбейм, ошо точно билбейм себебин. Жаштар эми 5-6 класста окуган балдар урушуп атат, эми биздер күнөкөр болуп атабыз. Зачем? Бир киши уруштубу, экөө чечишсин да. Эч нерсе болгон жок, үйдөн чыктык болгон эле келдик. Биз деле эч нерсе билбейбиз по экен деги. Жөн эле кармап кетишсиң. Ооба, ошондой эле үйдөн чыгып эле келдим. Көчөгө чыккан калктын басымдуу бөлүгү эмне болуп жатканын түшүнбөй турганда чагымчылдар 10 ашуун үйдүн терезе айнегин сындырууга үлгүрүп, бир үймөк чөптө өрттөп жиберишкен. Чыңалып бараткан абалды турукташтырып, бири бирине кулак салбай кыйкырып жаткан элди тынчытуу үчүн Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы өздүк курамын тартууга аргасыз болгон. Акыры чогулгандардын арасынан дээрлик 25-30 баланы кармап кетишкен. Бул жакта биз өзүбүз күчүбүз жетет, баары толук кандуу болот. Мыйзам негизинде чечилет баардыгы. Бизге абай берисиң. Кызыгы айылдын тургундарынын арасынан кабарчылардын көзүнө түрк элчиси илинген. Кыргызстандын ички маселесине ал эмнеге кийлигишип жүрөт деген суроого төмөндөгүчө түшүндүрмө берген. Бул киши бакын шурда биздин элчиликте иштеген кош бойлуу айым ушул айылга бир туугандарына айттап келиптир. Ал мага телефон чалып, бирөөлөр үйлөрдүн терезелерин чагып жатканын айтып, ыйлап жардам сурады. Анан биз ИИМге дароо кабар берип, кызматкерибизге жардам бергени келдик. Толкундаган тургундарды кечке жуккана тынчытууга мүмкүн болду. Ага чейин толук маалымат бере албай жаткан бийлик өкүлдөрү акыры расмий комментарий жарыялашып, өспүрүмдөрдүн урушу боюнча бейбаштык беренеси боюнча иш козголуп, шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга бекитилгенин ырасташты. Сабалып, жабыр тарткан баланын туугандары ачууланып, мыйзамсыз өөч алуу аракетин көрүшкөн. Болжол менен 15 чакты үйдүн терезелерин чагып, бир үймөк чөптү өрттөп салышкан. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Орок айылындагы абал түн ортосунда кайра тутанып кетпесин деген максатта күч түзүмдөрү күн чыккыча күзөттө турушту. Таңга жок күн мурун кармалган 30 чакты жаранды түшүндүрмө кат алып кайра кое беришкен. Ачыгын айтса эл билип турат эле да. Кек бар жакшы сүйлөйт. Азыр алар жерге келгенде бүгүн болсо айылдын аксакалдары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тургундардын арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн чогулуш уюштурмак болушат. Бирок болбой эле айымдар арасында пикир келишпестик жаралды эле аны тез арада жайгарууга үлгүрүштү. Айымдар арасында өзүңүздөр көрдүңүздөр, эжекелер арасында дагы өздөрүнчө баягы сөз анча мынча бири бирин түшүнбөстүк уруш чатак эмес, эми уруш сөз аркылуу уруш болуп кетти. Эми аны дагы өзүңүздөр көрдүңүздөр, жер жеринде түшүндүрдүк. Жергиликтүү бийлик болгондон кийин ал анчалык деле чыр чатак эмес, анткени өзүңүз көргөндөй бири биринен кечирим сурашты. Элдин чогулушу өтүп, тараптар бири биринен кечирим сурап, үйлөрүнө таркашкандан кийин Толгон Токой күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери дагы жыйналып, Орок айылынан чыгып кетишти. Өз кезегинде жергиликтүү бийлик тургундар арасында дагы бир ирет түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөрүн белгилешти. Наргиз Асекова, Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы.